60 жаштагы Асанбек Орозбаев Саруу айылынын жашоочусу. Учурда ал Бишкек шаарында убактылуу башкалкалайт. Аталган айылдын депутаттарын шайлоого Борбор калаадан ачык айкын добуш берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлүп жатканына ыраазы. Эми бул баягы добуш берүү ыңгайлуу болуп калып турат. Темурда караганда мен тиги Саруу айылына барбай эле бул жерден эле жакын басып келип акырын добуш берип, оңой кнопка менен басып аткан эчтекени ручка кармагайсың, кол койдун, болду, кеттик. Баягы цифровой системага өткөн ушул да жакшы. Кыргызстанда биринчи жолу шайлоодо аралыктан добуш берүү мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Ал пилоттук долбоордун негизинде КМШ өлкөлөрүндөгү Miru Systems компаниясынын жардамы менен ишке ашырылды. Алгачкы жолу Жетегүз районуна караштуу Саруу айылдык кеңешинин депутаттарын шайлоодо БШКнын имаратына аралыктан шайлоо участкасы ачылып, добуш берилди. Ал үчүн Корея мамлекетинен заманбап ТВС деген жабдыктар алып келинген. Бизде эң жаңы жабдыктар болуп эсептелинет, ТВС деп коет. Мультифункционалдуу көп шайлоолорду бир убакта жасаган жабдыктардын бири. Бул деген баягы кийин Борбор шайлоо комиссиясы бул этапка барып кала турган болсо, жергиликтүү кеңештер шайлоо жана депутаттарды шайлоо же болбосо президенттик шайлоо, андан башка сырткары дагы референдумду өткөргөнгө мүмкүнчүлүк болот. Азыркы убакта Саруу айылында бир кандидаттан жети кандидатка чейин тандаса болот. Демек, бир кандидатты да тандаса болот, жети кандидатка чейин тандаганга мүмкүнчүлүк бар. Саруу айылдык депутаттарын шайлоо үчүн жалпы 5 шайлоо участкасы ачылган. Шайлоочулардын саны 661 болсо, Бишкекте 110 жаран каттоодон өткөн. Адаттагыдан айырмаланып, аралыктан шайлагандар компьютер аркылуу эле бармак манжасын басып, экрандын камерасына паспортун көрсөтүп эле добуш беришет. Пилоттук режимде болуп атат. Бул шайлоонун жаңы эмеси, ыкмасы, бюллетень колго берилбейт, бюллетень электронный. Шайлоочу келип ошо аппараттан тандап туруп шайлап коет и сразу эле экрандан көрсө болот өзүн шайланган эмеси добушу. Саруу айылдык кеңешинде жалпы саны менен 21 мандат бар. Ошо 21 мандатка 41 кандидат талапкер аттанып жатышат. Аралыктан шайлоонун артыкчылыгы бул шайлоочулардын укуктары корголот жана коррупциялык жолдорго бөгөт коюлат. Заман талабына жараша кийинки шайлоолордо өлкөнүн кайсыл аймагында болсо дагы кыргыз жарандары аралыктан добуш берсе болот. Сайрагүл Полотова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.